не түркүн машинелердин баары тең бүгүн өкөмдө бар. Өрт өчүргүчтөн баштап суу ташыгычка чейин. Мен МЧС түзүлгөндөн баштап ошол жерде иштеп калдым. 3 жыл 4 жылга салыштырып келгенде техника 1-2 эсе көбөйдү. Демек бүгүнкү күндө кийим кечеси, формалары, курал жарагы, атайын техника ошонун баары. Аларда азыр бүгүнкү күндө тиги ошо каат болгон жерлерди чалгындоо боюнча дрондору да бар. Демек бүгүнкү күндө биз ӨКМди бирөөнүн көңүлүнө жакпай калса анан жамандаганга тил барбайт. Анткени алар өзүнүн ишин аябай иштеп атат, жанын аябай иштеп атат.